Баткендин жаштары өзгөчөбү? Баткенде жаш кыздар солдаттарга чес берип жатканын көрүүгө болот. Эл өтө көп ызычуу. Баткенде волейболчулардын ортосунда бир аз чыр чыкты. Видео. Кыргызстандын бюджетинин тарабынан депутаттарга укмуштууда электромобиль алып берилет деген маалыматты баарыбыз эле уккан болсок керек. Ушуга журналист Идрис Исаков терс ой пикирин калтырды. Болгондо да өтө кымбат экен. Ушул депутаттарга ушул унааларды алып бергендин ордуна ушул жолдорду тууруласак болбойбу деген ой пикирлерин калтырган. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгү видеонун астындагы ойдо караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан абардар болуп турасыздар. Достор, депутаттардын бардыгына бирден жаңы машина сатып берүү зарылыраакпы же мунуга окшогон бир көчөнүн жок дегенде бир көчөнүн маселесин чечип койгон зарылыраакпы? Ошол жөнүндө бул жака пикир калтырыңыздар. Жогору жактагылар уксун, анан ошого жараша чечим кабыл алсын. Кандай дейсиздер? Аскерлерге честь берип, Баткендеги патриот кыздардын видеосу тарады. Баткендеги жаш кыздардын аскерлерге жасаган мамилеси аларды таң калтырды. Социалдык баракчаларга тараган видеодо өрүк талаасында турган жаш кыздардын аскер кызматкерлерине честь берип жатканын көрүүгө болот. Тасмага Баткенде балдар эле эмес, жаш кыздарда патриот деген жазуу калтырышкан. Өспүрүмдөрдүн жүрөк элжиреткен бул кадамына коомчулук жылуу пикирин калтырышууда. Урматтуу Москва шаарындагы эмгектенип жаткан мекендештер, сиздер үчүн документтердин бардык түрүн ишенимдүү түрдө жасап беребиз. ННН, СНИЛС, медкнижка, справка, перевод паспорт, ДМС, ОМС, детский полис, медкарта, трудовой договор, проверка регистрация, проверка запрет, проверка черный список. Эгерде срогу бүтүп калса, базадан чыгып кетсе, Сахаровага барган эмес болсо, 3 айга продление кылып беребиз. 1 айда 1 базасын текшерип беребиз. Базадан чыгып кетсе, кайрадан киргизип беребиз. Байланыш номер +7 968 489 16 35. WhatsApp'tan кайрылсаңыздар болот. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев элге кайрылуу жасады. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев 7 апрель элдик революция күнүнө карата кыргызстандыктарга кайрылуу жасады. Анын кайрылуусу социалдык тармактагы баракчасына жарыяланды. Апрель революциясынан кийин Кыргызстан бүтүн дүйнөгө эркин адамдар өлкөсү деп таанылып калган. 15 жыл өттү. Бирок мезгил өткөн сайын мамлекет эркиндик менен жарандар укугун өз эгемендүүлүгүндөй коргоп сактаганга милдеттүү экендигин абдан так түшүнүп жатабыз. Азыркы татаал заманда бүтүн дүйнө олкуу солкуп турат. Кыргызстандын жетекчилери региондун коопсуздугу үчүн, өлкөнүн инфраструктурасын жакшыртуу үчүн бир топ иштерди жасап жатат. Бирок бул орчундуу маселелердин катарында, балким алардан да маанилүү орунда элибиздин эркин рухун, адилеттүүлүккө ишенимин сактап калуу, жарандык коом, саясий күчтөр, ишкерлер жана массалык маалымат каражаттары менен тил табышуу маселелери туруш керек. Бул иш оңой эмес, бирок башка жол жок деген Атамбаев. Баткенде волейболчулардын арасында нааразычылык чыкты. Видеодо жаш жигиттердин нааразычылыктарын көрүүгө болот. Бирок мыйзам бузган фактылар жок. Азырынча бул окуя боюнча укук коргоо органдары билдирүү жасай элек. Бул Акырча медиа. Assalamu alaikum, урматтуу кыргыз элим, Кубанычбек кызы кымбат. Улум Мухаммад ошо жол кырсыгына кабылып, башынан удар алган. Азыркы учурда жардамга муктаж, балам отура албайт, баса албайт. Баламдын операциясына жардам кылып кетиңиздер, сиздерден сураныч. Баланын бир жери ооруса, эненин жүрөгү ооруйт экен, сиздерден сурадарым. Баламдын басып кетүүсүнө себепкер болуңуздар. Көптү көрсөгөл болот дейт. Мен да балам көптүн катарында басып, ойноп, күлүп жүрүшүн каалайм. Бул теңдүүлөр чуркап жүрөт азыр. Жардамыңыздарды аябаңыздар. Сиздердин берген жардамыңыздарды алып жатабыз. Рахмат чоң. Бизге азыркы учурда $5000 каражаты керектөлүүдө, $13,000 чогулду. Жардамыңыздарга чоң рахмат. Аллах таалам ыраазы болсун. Экөөбүздүн номерлер Мбанк
кымбатқы деп чыгат 3197. Ошол эле номерде оденги бар. Баланс кылып салам дегендерге. Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар. 0600 Самаган деп чыгат. Өзүмдүн иним азыркы учурда Россия өлкөсүндө иштеп жүрөт. Берген жардамыңыздарга чоң рахмат. Аллах таалам ыраазы болсун.